Насыялардын кайтарымдуулугуна талдоо жүргүзгөн эл аралык белгилүү агенттиктердин жардамы менен Кыргызстан B2 көрсөткүчүндөгү кредиттик рейтингке ээ болду. Мындай ишеним биздин өлкөгө эгемендик алгандан бери биринчи жолу артылып жатат. Азистер ырастагандай эми Кыргызстанга ири инвестиция тартуунун мүмкүнчүлүктөрү кеңейет. Альбина Сулайманова теманы улантат. Кредиттик рейтинг жеке адамдын, компаниянын же өлкөнүн насыя төлөөдөгү кудурет мүмкүнчүлүгүн билдирет. Рейтинг потенциалдуу инвесторлор менен насыя берүүчүлөргө эгер акча берсе, аны кайтарып алуудагы тобокелдик канчалык экенинен кабар берет. Дүйнөдө буларды аныктай турган Standard Poor's, Moody's жана Fitch деп аталган 3 ири көз карандысыз агенттик бар. Жер жүзүндө 200 мамлекет бар болсо, 150-ге жакын өлкө биздикиндей рейтингтин ар башка баскычына ээ. Биз өлөбүз, абдан бийик баа алдык деп. Анткени биздин рейтинг азыр Монголия менен бир уровеньде, башка кээки Европадагы мамлекеттерден 1-2-3 кадам бийигирээк турабыз. Адан тышкары прогноз дагы берип атышат, кандай келечекте кандай ситуация болот, стабильный деп, стабилдүү ситуация деп ошондой баа. Бул ошо дүйнөдөгү эң күчтүү көз карандысыз рейтинг агентствалары айтып атат. Акыркы 10-15 жылда Кыргызстан рейтингке ээ болууга аракет жасаган, бирок саясий стабилдүүлүк жок болгон үчүн инвестиция салуу башкаларга коркунуч туудуруп, демилге ишке ашкан эмес. Акыркы 5 жылдагы Кыргызстандагы саясий, экономикалык туруктуулук, ачык коо менен бизнестин өнүгүшү ушул рейтингке киргенге шарт түздү. Эми бул мүмкүнчүлүк мамлекетке гана эмес, жөнөкөй жарандарга да пайда алып келмек болду. Насыя бергенде биз өлөбүз, абдан бийик пайыз эсептеп атат деп. Эмне үчүн? Канчалык мамлекет риск бийик болсо, ошончолук ошо банктарга дагы кредит бергендер чоң пайыз менен акча берет да. Банктар чоң пайыз менен акча алса, кийин жарандарга да чоң пайыз менен кредит берет. А бул суверенный кредитный рейтинг ошол ставкаларды төмөндөтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Агенттикте өлкөнүн насыяны төлөө кудуретин баалай турган 9 баскыч бар. Эң жогорку 3 А-дан эң төмөнкү С-га чейин. Мындай баа берүүдө эл аралык уюмдар, мамлекеттик органдар, көз карандысыз эксперттердин пикири чогултулуп, рейтингтин деңгээли өлчөнөт. Эң бийик шкала Швейцария сыяктуу экономикасы күчтүү өлкөлөрдө болот. Большой высокий это рейтинг или невысокий B2? Бул рейтинг жогорубу, төмөнбү деп эмес, ага ээ болгонубузга кубанышыбыз керек. Рейтингке ээ болгонубуз биздин туура жолго багыт алганыбызды айгинелейт. Кредиттик рейтингти башка баскычтарга көтөрүү эми өзүбүздөн. Чоң жоопкерчиликти алып кетүүдө өкмөт баштаган реформалары натыйжалуу ишке ашырып кетиши керек. Агенттик тарабынан өлкө кандай мыйзамдарды кабыл алып жатканы боюнча дагы инвесторлорго маалымат берилип турат. Бул болсо экономиканын турукташтуусуна таасирин тийгизет. Инвестиционный рынок можно сравнить. Инвестициялык рынокту кадимки эле базар менен салыштырсак болот. Сатып алуучу инвестор, сатуучу мамлекет. Жогорку насыялык рейтингке ээ өлкөлөр бардык шарты бар атайын дүкөндөрдө иш кылат. Орто категорияда болсо бул базарлар. Ооба, алар деле товар сатат. Бирок булардын товарына баа бир аз төмөн. Ал эми насыялык рейтинги жок мамлекеттер жарманке десек болот. Товарлары мүшөктө гана сакталган. Керек учурда гана жайып алып сата алышат. Демек биздики ортоңку көрсөткүчтө. Бул жаман эмес. Белгиле кетсек, Кыргызстан насыя рейтинги боюнча Борбор Азиядагы Казакстандан кийинки экинчи өлкө. Альбина Сулайманова, Алмаз Кариев, Коомдук 1 канал.